Достор салам. 2025 жылдын 30-июнь күнү Айтматов району Борбору Кызыл Адыр айылындагы Семетей кинотеатрында 2024-2025 окуу жылынын жыйынтыгы менен жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку көрсөткүчтөрдү көрсөткөн жана окуунун алдыңкыларын сыйлоо иш-чарасы болуп өттү. Иш-чарага Айтматов райондук мамлекеттик администрация башчысы, район жетекчилери, мугалимдер, окуучулар жана окуучулардын ата-энелери катышты. Иш-чарада жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгы менен алдыңкы 3 орунду ээлеген бүтүрүүчүлөргө жана аларды даярдаган мугалимдерге жеке ишкер Айтматов райондук ишкерлер кеңешинин төрагасы Медер Чотонов агабыз тарабынан акчалай сыйлыктар тапшырылды. Тестирлөөнү жогорку балаган окуучулар акимдин колунан райондук мамлекеттик администрациянын ардак грамоталарына ээ болушту. Мындан тышкары Кара Бур айыл өкмөтү тарабынан алдыңкы окуучулар акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Негизи эле ошо жакшы иштерди жайылталы деген максатта видеолор менен бөлүшүп калам, анан ушул күндөгү бир жакшы иш менен дагы сиздер менен бөлүшкүм келип атат. Мындан сырткары ошол Айтматов району боюнча эң жогорку балл алган окуучу кызыбыз ушул жеңишинин ошол учурдагы ойлору менен бөлүшүп, жалпы мугалимдерине, ата-энесине, ишкер агабызга ыраазычылык билдирип өттү. Андан тышкары ошол Медер Чотонов тарабынан кийинки жылы ошол 1 миллион сом байге берилери дагы ошол жерден айтылды. Билимге жасалган инвестиция бул ашыгы менен кайтаары шексиз. Бул саамалык ошо жергиликтүү деңгээлде жаштарга стимул берүү менен бирге билимдин баалуулугун дагы да бир жолу эске салды деп айтсак туура болот. Мындай демилгелер жаштарды шыктандырып, келечекке болгон ишенимин арттырары шексиз.